Саламатсыңарбы, 7-нчи класстын окуучулары. Дүйнө тарых сабагы боюнча бул биздин биринчи сабагыбыз. Баардыгыңарды жаңы окуу жылыңар менен куттуктайм. Быйылкы окуу жылында орто ылымдардын тарыхына саякат жасайбыз. Биздин саякатыбызга окуу китеби жардам берет. Бүгүнкү сабакта көптөгөн терминдер, жаңы түшүнүктөр жолугат. Алар жазып алыш үчүн дептер ручкаңарды алып отургула. Ал эми силерге сабак өткөн мугалим Дүйшөн Алиева Роза Асанна. Дептериңерге бүгүнкү теманы жазып алгыла. Тема «Ыйык Рим империясы, жананын коңшулары, феодалдык коомдун маңызы». Балдар, силер бүгүнкү сабакта Рим империясынын кулашы жана адамзат коомунун орчундуу баскычы болгон орто ылымдардын тарыхы боюнча маалыматтарды аласыңар. Сабактын планы. Ыйык Рим империясы жананын коңшулары, экинчи элдердин улуу көчүү доору, үчүнчү феодализмдин маңызы, төртүнчү тарыхый булактар. Биздин заманын башында Рим империясы эбегей зор аймакты ээлеп турган. Алардын коңшулары славян, норман, франк, остгот, вестгот, гельт, вандал, герман жана сакс уруулар болгон. Муну силер балдар картадан көрүп турасыңар. Бул уруулардын тилдерин түшүнбөгөндүктөн гректер жана римдиктер аларды варварлар деп аташкан. Аларга бул адамдар варвар деп сүйлөгөндө сезилген. Варварларды жапайы, каардуу, маданияттан түшүнүгү жок деп эсептешип, аларды жек көрүшкөн. Экинчи кылымдын башында римдиктер варварлар менен салгылашкан, римдиктер германдыктардын көпчүлүгүн кырып салган. Варварлар жөнүндө көп маалыматтарды Сезардын Галдар согушу жөнүндө кол жазмалар жана римдик тарыхчы Тацитин Германиядагы эмгектеринде кездешет. Варварлардын мамлекет болгон эмес. Алар байлыкты жек көрүшүп, баары тең укуктуу ынтымакта жашашкан. Варварлар римдиктердин байлыкка кызыккандыктарын, бийликке кыңк кетпестен баш ийгендерин жек көрүшкөн. Римдиктер варварлардан сактанышы үчүн сепилдерди, таш дубалдарды курушкан. Варвара варварлар деп эсептелген герман уруулары римдиктерге аскер кызмат өтөөгө жалданышкан. Германдыктар Рим империясынын аймагында отурукташа баштаган. Отурукташкан жашоого өтө баштаган германдыктарда дыйканчылыктын деңгээли жогорулаган. Арпа буудай өстүрүшкөн, кебезден кездеме токуу өнүккөн, карапа жасаганды үйрөнүшкөн. Мал чарбачылыгы дагы маанилүү ролду ойногон, сокого аттарды чегип алып жер айдашкан. Германдыктар римдиктерден эки талаалуу дыйканчылыкты үйрөнүшкөн. Айда аянтты эки бөлүккө бөлүп, биринчи аянтка эгин эгишкен, экинчи аянтты шүдүгүр калтырышкан. Башкача айтканда, экинчи аянт эс алган. Кийинки жылы бул орунду алмаштырып эгин айдашкан. Эки талаалуу дыйканчылыкка өтүү дыйканчылыкта эмгек өндүрүмдүүлүгүн жогорулашына алып келген. Германдыктар бутпарас динин тутушкан. Алардын донор, чагылган жана күндүн күркүрөшүнүн кудайы, Сию Асманның кудайы, Фрея мол түшүмнүн кудайлары деп эсептешкен. Рим империясына жасаган жортуулдар германдардын арасында теңсиздикти жараткан. Ак сөөктөр олжонун көөн алышкан, колго түшкөн туткун кулдарды өз үлүштөрүндө иштетишкен. Варварлар бардык маселелерди эркектер чогулган жыйында тингде чечишкен. Тинг жыйыны айына бир жолу ай толгон мезгилде өткөрүлгөн. Жыйын дөңсөө жерде өткөрүлүп, дөңсөөдө жыйындын башкаруучусу отурган. Жыйынга куралдар менен келишип, чечим жакса куралдарды кагыштырып, жакпаса кыйкырышкан. Тинг жыйыны маанилүү маселелерди чечкен. Мисалы, согуш жарыялаган, тынчтык келишимин түзгөн, жолбошчуларды шайлаган, община мүчөлөрүн арасындагы талаш маселелерди чечкен, сот иштерин караган. Ошондой эле күнөөлүү адамды кылмышына карата жазалашкан. Жазаны дарак асып коюу, сазга чөктүрүү, колун кесүү жана башка түрлөрү болгон. Күнөөсү жеңил адам мал берип күнөөсүнөн кутулган. Герман уруулары бир катар майда урууларга бөлүнүп жашаган. Варварлардын Римге чабуулу массалык мүнөздүү болгон. Алардын Римге кол салуулары жана бир жерден экинчи жерге жер которуулары күчөгөн. Мындай массалык жер которуу элдердин улуу көчүү доору деп аталган. Элдердин улуу көчүү доору 4-кылымдан 7-кылымга чейин созулган.
Борбордук Азияда гун урулары 4-чү кылымдын 70-чи жылдарында батышты көздөй жылган. Бул гун урулардын жылышы элдерин улуу көчүү жылдарына чоң таасир тийгизген. Көчмөн гун урулары жолундагы мамлекеттерди талкалап, миңдеген чакырым аралыкты тездик менен басып өтүшүп, Борбордук Азиянын талааларынан Европага таандай каптап кирген. Көчмөндөр Кара деңиздин жээгинде, Кара деңиздин түндүк жээгинде жашаган герман урууларына кол салып, аларды басып алышкан. 441 жылы гундардын жолбашчысы варвар урууларын даңазалуу башкаруучуларынын бири Аттила жетектеген гундар Рим провинцияларына кол салып, көптөгөн шаарларды басып алган. Аттиланын максаты Константинополь шаарын ээлөө болгон, бирок бекем дуалдар менен курчалган шаарды басып ала алышкан эмес. 451 жылы Каталаун талаасында Рим империясынын аскерлери менен Аттила жетектеген гун армиясынын ортосуна салгылашуу болгон. Бул салгылашууда Аттила биринчи жолу жеңилген, ал эми 453 жылы Аттила капысынан өзүнүн үйлөнүү тоюнда каза болгон. 476 жылы герман уруусунун башчысы Одоакр Ромул Августулдун таажысын тартып алып, аны Константинополго кубалаган. Рим империясы кулады деп жарыялаган. Мына ошентип Рим империясынын кулашы менен байыркы дүйнөнүн тарыхы аяктап, орто кылымдын доору башталат. Орто кылымдын тарыхы байыркы дүйнө тарыхы менен жаңы тарых аралыгындагы мезгил. Бул түшүнүктү илимге 15-16 кылымдарда италиялык гуманист тарыхчылар тарабынан киргизилген. Тарых илиминде орто кылымдын орто кылым феодализмдин пайда болушу, өнүгүшү жана кыйроо доору катары каралат. Тарых илиминде орто кылым 476 жылы Рим империясынын кулашы менен башталып, 1640 жылдагы англиялык буржуазиялык революция менен аяктайт. Орто кылым деген термин латынча медиус, орто, аевум, кылым деген сөздөн алынган. Башкача айтканда, медиавистика орто кылым тарыхын изилдөөчү илим. Орто кылымдын тарыхын 3 мезгилге бөлүп карайбыз. Биринчи, алгачкы феодалдык мезгил. Бул 476 жылдан 11-чи кылымга чейин созулат. Бул мезгилде феодалдык коомдук түзүлүш калыптанып, өндүрүштүк мамилелер түзүлөт. Таптар пайда болот. Мисалы, феодалдар табы жана көз каранды дыйкандар табы. Ал эми экинчи мезгил өнүккөн феодалдык мезгил. Бул 12-чи кылымдан 15-чи кылымга чейин созулат. Бул мезгилде феодалдык мамилелер өнүгүп, тап күрөшүнүн курчусу менен мүнөздөлөт. Шаарлар пайда болуп, соода өнүгөт. Шаарлар кол өнөрчүлөрдүн борбору катары эсептелинет, акча товар мамилелери өнүгөт. 3-чү мезгилибиз бул соңку феодалдык мезгил. 16-чы кылымдан 17-чи кылымдын биринчи жарымына чейин созулат. Бул мезгилде феодалдык мамилелер бузулат. Капиталисттик түзүлүштүн элементтери пайда боло баштайт. Акча товар мамилелери өнүгүп, дыйкандардын көтөрүлүштөрү күч ала баштаган мезгил. Эми орто кылым же болсо феодализм түшүнүгү аныктама берелик. Феодализм деген термин 18-чи кылымда француз агартуучулар тарабынан киргизилген. Феодализм латынча феодум, феод деген сөздөн келип чыккан. Феодум феодалдык жерээлик. Феод бул аскер кызматын өтөгөндүгү үчүн берилген акы, мураска калтырууга боло турган жер ээлиги. Ал эми феодтун ээси феодал деп аталган. Орто кылымда жер феодалдын жеке менчиги болгон. Алар жерди дыйкандарга үлүш катары бөлүп берген. Феодал дыйканды өлтүрө алган эмес, бирок аны сатып жиберүүгө укуктуу болгон. Феодалдар дыйкандарга күнөө коюп, соттогон жана өкүм чыгарган. Дыйкандар үлүштөн пайдалангандыгы үчүн феодалдын жеринде иштеп берүүгө милдеттүү болгон. Дыйкандар жерин мураска берүүгө жана ал жерден кетип калууга акысыз болгон. Дыйкандар өз убагында оброкту төлөбөгөндүгү үчүн, баршинада начар иштегендиги үчүн сотко чакырылган. Ал эми дыйкандын үй бүлөсү феодалдарга кызмат кылган. Феодалдык коомдо дыйкандар феодалга көп тарабынан көз каранды болушу феодалдык коомдун мүнөзү жана маңызы. Феодалдык коомдо рентанын 3 формасы колдонулган. Рента деген бул мүлктөн киреше табуу дегенди түшүндүрөт. Рентанын 3 формалары: баршина, оброк жана акчалай рента.
жерді пайдаланғандығы үшін арғастан көз қаранды дейқандар төрөнің жерін айдап себуге, орып жиюға, дан бастыруға тиіш болған. Алар федалдың үйін, қампаларын жана көпірелерді құрышқан. Дейқандарын аялдары болса, федалдар үшін кездеме тоқышқан. Алеми балдар тоқойдың қозғарын терішкен, мөме жемштері чоғылтышқан. Дейқандар феодалдардың чарбасындағы бардық іштерді іштеші бар шинада аталған. Эми оброкко көңіл бұралып балдар. Дейқандар феодалдарға өз чарбасында өндірілген азық түліктерін бір бөлігін беріп тұруға міндетті болған. Дейқандар феодалдарға натуралдай түрді азық түліктерді төлеуі оброк деп аталған. Ал эми ақша товары өніккен сайын феодал дейқандардан ақчалай рентаны талап қылған. Башкача айтканда, акчалай салык төлөшкөн. Орто кылымдарда феодалдардын бардыгы королго баш ийген. Корол дыйкандардын ортосунда чатактарды чечип, жогорку сот катары эсептелген. Душмандар өлкөгө кол салган учурда ал аскер башчылык кылган. Корол герцог жана графтар үчүн сеньор болгон. Феодалдардын ортосундагы мамилелер жогорку баскычында ири феодалдар, төмөн жагында майда феодалдар турган шатыны элестетет. Феодал өз кезегинде андан жогору турган. Жери, байлыгы, кызматы боюнча ири сеньорго көз каранды болгон. Бири-бирине көз каранды болгон мындай көрүндүш падышага чейин жеткен. Мына ушундай татаал шатынын башында падыша турган. Феодалдардын мындай уюштурулушу феодалдык шаты деп аталат. Дыйкандар болсо, бул феодалдык шатыдан тышкары турушкан. Сеньорлор да, вассалдар да феодалдар болушкан. Алардын бардыгы көз каранды дыйкандардын эсебинен жашаган. Ар бир ири феодал жеринин бир бөлүгүн белек катары майда феодалдарга тартып берген. Жердин ээси бул феодалга сеньор болгон, ал эми андан жер алган феодалдар вассалдар болуп калган. Вассал сеньордун буйругу боюнча аны менен кошо жортулга чыгууга жана өзү менен бирге жоокерлерин алып келүүгө сеньорго кеңеш берүүгө милдеттүү болгон. Сеньор өз вассалдарын башка феодалдардын кол салуусунан жана көтөрүлүшкөн чыккан дыйкандардан коргогон. Ошондой болсо дагы феодалдардын арасында бекем байланыш болгон эмес. Ири феодалдар өз алдынчалыкка жетишкенден кийин королдун бийлигине баш ийбей калышкан. Натуралдык чарбанын үстөмдүгү тушунда феодалдардын жерди менчиктөөсү чыңдалган, ошентип батыш Европа өлкөлөрүндө феодалдык бутурандылыкка учураган. Эми балдар, биз окуп жаткан орто кылымдардын тарыхын окумуштуулар кандай булактар аркылуу изилдешет деген суроо пайда болот. Окумуштуулар көптөгөн тарыхый булактар аркылуу изилдешет. Дүйнөнүн көптөгөн музейлеринде орто кылымдардагы дыйкандар жана кол өнөрчүлөр иштеткен эмгек куралдары, курал-жарактар, тыйындар, эмеректер, идиш аякта жана башка сакталып турган буюмдар аркылуу изилдешет. Архивде сакталып турган көптөгөн тарыхый жазма булактарды пайдаланышат. Адамдардын жерин же баалуу буюмдарды сатканда, жерин мураска калтырган учурда жазылган документтер дагы ошол доорду изилдеп үйрөнүүдө чоң роль ойнойт. Мындан тышкары, орто кылымдарда жазылган тарыхый чыгармалар, хроникалык летопистер, архитектура курулуштардагы тарыхты изилдөөгө чоң жардамы тиет. Орто кылымдагы адамдардын турмушу жөнүндө китептер, андагы сүрөттөр, храмдардагы картиналар көп нерсени айтып бере алат. Ырлар, жомоктор, уламыштар да орто кылымдын жашоосу жөнүндө маалымат берет. Окумуштуулар мына ушинтип орто кылымдагы адамдардын турмушу жөнүндө маалыматтарды көптөгөн булактардан чогултушат. Анан аларды салыштырып, ошол мезгилдеги турмуш канчалык туура көрсөтүлгөндүгүн айкындап, андан соң тыянак чыгарышып, тарыхтын бүтүндөй бир мезгилинде түшүндүрмө беришет. Эми балдар, сабакты бышыктап, бүгүнкү сабакта окуп үйрөнгөн терминдер дагы жолу эсибизге салалык. Ал терминдер медиавистика, феод, феодал, баршина, оброк, акчалай рента, феодалдык тепкич жана баналитет. Медиавистика орто кылымдын тарыхын изилдөөчү илим. Феод бул аскер кызматын өтөгөндүгү үчүн берилген акы, мураска калтырууга боло турган жер ээлиги, феодал жердин ээси. Баршина бул феодалдын чарбасындагы бардык иштерди иштеп берүү. Оброк бул феодалга натуралдай түрдө азык түлүктөрдү төлөө. Акчалай рента бул акчалай салык. Ал эми феодалдык тепкич болсо
Бұл феодалдардын арасындагы мамилелердин тепкичи, ваналитет, тегирменди пайдалангандыгы үчүн төлөнүүчү салык. Тинг деген бул германдыктарды бардык маселелерди чече турган жыйын. Жыйынга эркектер гана катышкан. Эми балдар сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүнкү сабакта силер Рим империясынын кулашы менен кул ээлөөчүлүк коом кулап, башкача айтканда байыркы дүйнөнүн тарыхы аяктап, орто кылымдын доору башталганын билдиңер. Орто кылымдагы феодалдык коомдук түзүлүш, феодалдык коомдогу таптар жөнүндө билдик. Таблицага көңүл буралы. Мында таптардын коомдогу ордун көрүп турасыңар. Дин кызматкерлери чүркөөдө сыйынышкан, феодалдар менен рыцарлар согуш менен алек болушкан, ал эми дыйкандар бардык оор жумуштарды аткарышкан. Бүгүнкү сабакта балдар силер феодалдык коомдогу дыйкандардын абалы боюнча жетишкиликтүү маалымат алдыңар деп ойлойм. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта болгула.